Салам, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү, салам, урматтуу спорт чеберлери! Бул Илимбек Исраилов. Бүгүн биз сиздерге Кыргызстандын РМ спорттук клубунан Дагестанга барган спортчулар жөнүндө маалымат беребиз. Анда эмесе кеттик, туугандар. Дагестанда 15-июлдан баштап 20-июль күндөрү СССРдин спорт чебери Магомед Гамзиевдин жаркын элесине арналган 18-ирет өтүп жаткан Россия Федерациясынын класс А турниринде төрт кыргыз мушкери финалдык беттешүүгө чыгышты. Алардын ичинен РМ спорт клубунун эл аралык класстагы спорт чеберлери Түркбай уулу Мирлан жана Азат Үсөналиев биринчи орунду ээлеп, Кыргызстандын намысын коргошту. Бүткүл россиялык класс А турниринде Кытай, Азербайджан, Греция, Украина, Россия, Кыргызстан өлкөлөрүнүн мыкты мушкерлери күч сынашты. Ал эми дагы бир РМ спорт клубунун таланттуу мушкери, эл аралык класстагы спорт чебери Өмүрбек Малабеков өзүнүн таймашууларында мыкты техникасын, чеберлигин көрсөткөндүгү үчүн жергиликтүү көрөрмандар тарабынан кызуу колдоого алынып, ар бир беттешүүсүндө кол чаап, колдоп турушту. Улуттук курама команда мүчөлөрү Темирлан Осмонов экинчи орунду ээледи. Алты өлкө жана бүткүл Россиянын 20 шаар округдарынан катышкан 5 күндүк турнирде эң мыкты бокс техникасын, таймашуунун таза чеберлигин көрсөткөнү үчүн кыргызстандык мушкер Өмүрбек Малабеков бааланып, атайын кубок сыйланды. Күйөрмандар тарабынан кыргызстандык мушкер 69 килограмм салмактагы Маматалы уулу Нурсултан, 75 килограмм салмактагы Жаркын Туратов, 81 килограмм салмактагы Айбек уулу Таалай жарым финалга чейин үчтөн беттешүү өткөрүп, утулуу ызасын алышты. Жалпы сегиз мушкер барып, эки алтын, эки күмүш медаль өлкөбүзгө келди. Дагестанда өткөн мелдешке билеттин, тамак аш, жатаканасын демөөрчүлүк кылган мекенибиздин патриот уулу Раим Матраимовго машыктыруучулар жана мушкерлер тарабынан терең ыраазычылык билдиребиз. Победители и призеры. Алдыда сентябрь айында Екатеринбург шаарында дүйнө чемпионаты өтөт. Бул дүйнөлүк мелдешке өлкөбүздүн курама командасындагы мыкты спорт чеберлери катышуу үчүн даярданып жатышат. Кудай буйруса, дүйнөлүк чемпионатта өлкөбүзгө дагы да алтын, күмүш медалдар келет деген үмүттөбүз. Алга, Кыргызстан! Жерим Кыргызстан. Урматтуу бул видеонун көрүүчүлөрү, биздин каналга сөзсүз түрдө катталып, астыдагы подписаться түймөчүн сөзсүз баса кетиңиздер. Биздеге чыккан маалыматтардан биринчи болуп кабардар болосуздар. Ар дайым биз сиздердин кызматыңыздардабыз. Бар бол, кыргыз элим! Победители.